Мындан 4-5 жыл мурун кар көчкүдөн жабыр тарткандар кыйлайлы көп катталган. Мисалга 2018 жылды алып карасак, 32 чоң кар көчкү катталып, 5 киши каза болгон. Анын 23-ү Жалабат облусунун аймагында катталган. Кар көчкүдөн улам жолдор 4-5 күнгө жабылып, каттамдар токтотулган. Жолду ачканга аракет кылыш керек. Минеге алги тракторлор жетти дейт, дайыны жок. El kaçantan beri aç koyduruk bir yerde. Hoş olmadı. Kaça gündür mü yaptırasınız? Ay 3 gün. Yolga çıkkanımızda buna bugün 4. sütka. 3 gün ödük. Yol kıyına gel, ben bana kızımı banize yapıp geliyordum. Kayra keçke 500 kilometre yine yol basamın. Statistika boyunca hazır koçurda oşonda el ölçümde kar göçküsü kattavat. Birok akırkı 3 yıl aralığında kar göçküge baylanıştuğu yol ötkörmü bekettirinin 2-3 saattan uzak müönötkü jaulusu kattav alek. Şimdi kar göçküler bulduk da ile çıkıyordu. Bütün yerde gayva göp tele çıkıyordu. Biz çıkındıyla o şayaktan bize operatimlerimizde malman şöğürmenlerin o şayaktan teknikası güçtürttürle. Şayaktan operatimde işte vatavası da. Buna en uzak göçkü üst boşalı nimeden tüy ağaçta menesini bilgende kaçak kilometrede çıktıyla çoğun göçkü çıkındı. Şunu biz 1 saat, 1,5 saat, 2 saat, 3 saat içinde alıp koyduk da tazla. Өлкө жетекчилигинин дыкат иштеринин натыйжасында жаңы техникалар алынып келинди. Алар жол тармагынын түйшүктүү иштерин бир топ эле жеңилдетүүдө. Алсак 2023 жылы эл аралык жана жергиликтүү жолдорду асфальттоодо 621 чакырым планда каралып, иш жүзүндө 673 чакырымдан ашык жол жасалган. Президенттин темилгеси менен жол тармагына 700'den ашык техника пландашылган. 2022 жылы 32 дана техника алынып келип, жергиликтүү жерлерде иштеп жатат. 2023 жылы 265 техника дана алынып, аларда иштеп жатат. 2023 жылдын аягында декабрь айында 30 дана кар тазалоочу калагы жана 30 дана кум чачуучу жабдуусу менен келип, азыркы учурда ашууларда жана башка жолдорду да иштеп жатат. Жолдорду асфальттоо, тазалоо, оңдоп түзөөдөн сырткары эл аралык деңгээлдеги келишим долбоорлор түзүлүп, кээ бирлери кайрадан жаңыртылууда. Ага ылайык коңшу мамлекеттер менен болгон алакалар да жакшырууда. Жолдон сырткары мына биздин переводчиктер боюнча маселебиз бар да. Маселе боюнча мына кечээ мурдан ошо Туркияга барып туруп, ошо эки өкмөттүн ортосунда 92 yıl 28 aprelde kol koyulgan avtomobil perevozka boyunca saklaşkeniz var mı? Ошондого өзгөртүүсүн киргиздик, протокол кол коюлуп чыкты. Бул протоколго коюлганда баягы уруксат кагаздар жок, эки мамлекет бири бирибизге кирип чыгып турабыз да. Бул аябай чоң тарыхый жетишкендикти айтсак болот да. Үстүздөгү жылы жол тармагында жасалуучу бир топ ири долбоорлор каралган. Андан сырткары дагы да жаңы техникалар менен толукталат. Өнүгүүгө бирге кадам жасайлы.